Ош шаарынын вице-мэри Асылбек Топчубаев шаар аймагында жайгашкан Ош Ноокат жолундагы тосмого барды. Башка райондордон шаарга кирип жаткан айдоочулар санитардык талаптарды сактабай, бет капсыз шаарга кирип жатат. Тосмодо жарандарды текшерип жаткан санитардык дарыгердин айтымында, айдоочуларга бет кап тагуу күн сайын айтылганы менен, бул көрүнүш кайра эле жүз берүүдө. Маскасы жок айдоочулар жана ошондой эле жүргүнчүлөр көп болуп атат. Биз балдардын баарын эскертип атабыз. Эми бул үчүн биз мэриядан да суранат элек. Мүмкүнчүлүк болсо ушул Ноокат мисалы Девопостту биз Ноокат жактан келеаткандарды машинаны кайтарууга уруксат берсе. Себеби биз айтсак угушпай атат. Күндө айтабыз маскаңыздар кана деп. Бирок маска такпаган эми. Мүмкүнчүлүк болсо ушул маскасы жокторду шаарга киргизбей эле коюш керек. Биздин оюбуз ушул да. Эгер санитардык нормаларды ушинтип сактабай койсоңор, анда маршруттарды ам, автобустарды ам токтотобуз. Мына 2 ай токтоттук, кыйналдыңарбы? Мына эми болсо мына без маска жүрөсүңөр. Бул коомдук транспорт, бири-бириңерге жугушуу мүмкүн. Азыр бир оорулуу чыгып, эрде отуруп бардыгыңарга жуктурат. Эпидемиологтор коомдук транспортто бет капсыз жүрүү кооптуу экендигин баса белгилейт. Бирок шаар аймагындагы тамактануучу жайларда жана жүргүнчүлөрдү ташуучу унааларда бет капсыз жүргөн жарандар кескин көбөйдү. Асылбек Топчубаев аларга түшүндүрүү иштерин тынымсыз жүргүзүү шаардык штаб кеңешинде карала тургандыгын белгиледи. Ал үчүн биз өзүбүздүн штабта ошол маселени коюп атабыз. Бирок ушул биз ойлоп атабыз да, муну мыйзамга киргизип, биз элди кыйнагандан көрө, биз ушул түшүндүрүү иштери менен гана ушул нерсени алып барсак депчи. Биз ошол соода түйүн кылып аткан адамдарды маскасы жок болсо соода кылбаңыз. Эгер маскасы жок болсо магазинге киргизбеңиз. Эгер маскасы жок болсо ошол немеге коомдук тамакчанычу жайга киргизбеңиз. Эгер маскасы жок болсо коомдук транспортко чыгарбаңыз, эгер маскасы жок болсо таксиге чыгарбаңыз деген ошондой талаптарды коюп атабыз да. Биз ушул санитардык нормалар боюнча тарапты текшерип. Андан соң бет кап тагуу боюнча түшүндүрүү иши айдоочуларга дагы жүргүзүлдү. Унаага бет капсыз чыккандардан айдоочу талап кылуусу керектиги айтылды. Бет капсыз жүргөн жарандар борбордук базарда дагы кескин көбөйгөн. Бул Ош шаарындагы кийим сатуучу базар. Өзүңүздөр көрүп тургандай бул жерде жарандардын саны өтө көп. Биз жарандардан жана сатуучулардан эмне себептен бет кап тагынбай жаткандыгын сураганыбызда ар түрдүү жоопторду айтышты. Мындай ысыкта элестет эй вообще. Дам жетпей кетип атат. Ысык мал менен элестет, хыбысын таксаң деле дам жетпейт. Тамас байке, эмне үчүн маска такпай атасыз? Маскабы? Же коркпойсуңбу адам көп жерде? Маска сагынабыз. Жык жерде эмнеге маскаңыз жок, айтпаңызчы? Маскабыз бар биздин. Маска тагынып эле жүргөнбүз, азыр эми ысып кичине чарчап чечтик. Маскабыз бар. Коркпойсуз беле негизи? Коркобуз, сактанабыз. Маскабыз бар. Кайсың бул жерде? Коркпой атасыңбы адам көп жерде? Алло? Ысыкта тагынычтан эме болуп. Мен бул жерге аптекага киргем, анан киргенде болсо маскамды чечип сүйлөчү, мен укпай атам дейт. Анан чечип сумкама салып анан унутуп калыптым. Ошо? Автобазардын тегерегинде жактары башканан кээ бир базарларда ушу бет капсыз жүргөн, бет капсыз соода кылып аткан сатуучуларды көп эле кездешсе болуп атат. Бул боюнча дагы азыр маселени карап атабыз. Эртең бүтүшү күнү вице мэрдин алдында дагы жыйын болот бул боюнча. Анан кийин бизде ЧПК деген бар, ошо ЧПКга маселени ЧПКнын чечими менен мүмкүн айрым бир базарлардын ишмердүүлүгүн мүмкүн 5 күнгө, 10 күнгө, бир 15 күнгө чейин токтотуу чечими кабыл алынышы мүмкүн. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал ар бир жарандын бет кап тагынуусун шарттайт. Мунун арты менен оорунун жайылуусун алдын алууга мүмкүнчүлүк жаралат. Бирок жарандардын көңүл кош мамилеси Бишкек шаарында бет кап такпагандарга айыппул салууга чейин жеткирди. Бирок Ош шаарында азырынча бул талап коюла элек. Гүлнур Арапбай кызы, Эламан Акпаев, жаңылыктар.